энергетика кызматкерлерине айтайын, мектептердин, именно мектептердин, экинчи сменада окуган мектептердин светтерини кечки саат 7-ге чейин өчүрбөгүлө. Кечки саат 7-ден кийин өчүрсөңөр болот. Андан сырткары ушул энергетика боюнча мына сөз болуп кетти, ушу боюнча мен бир-эки ооз айтып коеюн. Биз мына энергетика министри менен ушул маселелерди кабыл алдык жана ушуларды дагы контролдошубуз керек. Кыргыз Республикасынын территориясында март айынын аягына чейин бир дагы майнинг фермалары иштебейт. Эгерде кимдир бирөө майнинг фермасын кошконго аракет кыла турган болсо, каттуу жазага тартыласыңар. Бул бир. Экинчиден, бардык мамлекеттик органдар, министрликтер, ведомстволор, мекеме ишканалар кечки саат 6-дан кийин мекеме ишканалардын толук бойдон электр энергиясын өчүргүлө. Себеби кээ бир министрликке кирсең түнү менен кондиционерлер иштеп турат. Ар бир этажда, ар бир кабинетте эртең менен келгиче жылуу болуп калсын деп кондиционер жандырып коюп кетесиңер. Андай болбойт. Энергетиктер ушуну каттуу көзөмөлгө алалы. Бизде эчкиде бир тоңуп кала турган деле бир 20-30 градус суук жок. Эч нерсе болбойт. Эртең менен жумушка келгениңерден кийин жарым саатта кабинетиңер ысыса. Эч нерсе болбойт. Түнү менен ушу өчүрүп кое турган болот. Кечки саат 6-дан баштап мекеме ишкана, мамлекеттик мекеме ишкана, ведомстволор, органдардын бардыгы светтериңерди өчүрүшүңөр керек. Туура кээ бир мекеме ишканалардын территориясы чоңураак. Аны ал жерде кантип карайбыз дейсиңер. Ну, бир жанагы кароолчу коюп болсоңор, 2 кароолчу койгула. 2 кароолчунун ордуна 4 кароолчу койгула. Бирок светтерди өчүргүлө. Мына ушул маселелерди каттуураак байкагыла. Конечно, эми жанагы свет өчпөй турган дагы кээ бир мекеме ишканалар бар. Ал мына коопсуздук органдары бар, кээ бир укук коргоо органдары бар. Ал жактарды, конечно, алардыга мындай избирательный подход кыласыңар. Андан сырткары биздин мамлекетибизде кече министр энергетика дагы айтты. Мамлекетибизде жанагыдай верный отключение деген болбойт. Эч жерде атайылап свет өчпөйт. Атайлап свет эч ким өчүрбөйт. Себеби свет Кудайга шүгүр жетишет. Бирок ошондой болсо дагы, ошону экономдойлу, үнөмдөйлү, ошону мындай бир баягыдай кылып чачып төгүп жок кылбайлы деген максатта баарыбыз кайрылып атабыз. Урматтуу президентибиз айтып атат, мына министрлер айтып атат, мына мен дагы кайрылып айтып атамын, баарыбыз айтып атабыз. Үнөмдөп пайдаланайлы депчи. Кудай буйрса, быйыл туура суубуз аз, энергетика өндүрүү азайды. Бирок ошондой болсо дагы элди биз камсыз кылып, Кудай буйрса жакшынакай болуп чыгып кетебиз. Мындан эч кыжаат болбош керек. Анан жанагы не деп коет, элдин арасына бүлүк салган бузукуларга табылбай калды. Аларга табылбай калды. Бир жерде бир свет өчсө деле, ой мына свет өчүрүп койду, светсиз отурабыз. Ой тиякта свет өчүрүп койду, светсиз отурабыз деп бир саат, 2 саат бая ремонтко же башкага өчүп калган светтерди дагы тартып видеолорго, интернетке чыгарып атасыңар. Андай эмес. Дагы бир жолу айтып коеюн. Атайылап жанагы атайы верный отключение деп коет. Жанагы убакыт менен 2 саат, 3 саат, 4 саат өчө турган свет өчпөйт бир да жерде. Энергетиктерге дагы ушуну мен мындай эскертип айтып коеюн. Эч жерде свет өчүрбөгүлөгүн.